Ички иштер министрлигинин кызматкерлери эл көп чогулган объектилердин коопсуздук кызматтары менен биргеликте коопсуздукту жана террордук актыларды жасоо мүмкүн болгон коркунучтардын алдын алуу боюнча кароо иштерин улантууда. Жер жерлерде милиция кызматкерлери элдер көп санда бара турган жайлардын ээлерин жана администраторлорун мүмкүн боло турган кылмыштардын жана зордук зомбулуктун алдын алуу үчүн чараларды көрүүгө чакырат. Анын ичинде өткөрүү режимин күчөтүү, коопсуздук тутумдарын орнотуу, жайларды күн сайын кыдырып чыгуу жана коопсуздук кызматкерлерин текшерүү. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдардагы иш аракеттер боюнча нускама жана практикалык сабактарды өткөрүү зарылдыгы баса белгиленди. Ички иштер министрлиги эл көп барган объектилердин ээлерин жана ал жерде иштеп жаткан ишканалардын жетекчилерин мыйзамда көрсөтүлгөн коопсуздук талаптарын толук аткаруу, ошону менен бирге жарандардын коопсуздугу талаптары так жана сапаттуу аткаруудан көз каранды экендигин белгилеп кетишти.